Манас үчүлтеген ар тараптан изилдөө жана жайылтууга арналган Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгынын алкагында Манас улуттук академиясы жана Кыргыз радиосу руханий өзөк долбоорун сунуштайт. Бул долбоор кыргыз элинин кенже эпосторун жана элдик поэмаларын кеңири жайылтуу, улуттук маданиятка көңүл буруу максатында радио берүүлөрдүн сериясын даярдайт. Эртөштүк эпосунун кара сөз варианты. 13-чү уктуруу. Көркөм окуган Чыңгыз Рыскелдиев. Көктө төштүккө көпчүлүктүн алдында 7 мөөрөйдү тапшырганы. Алардын биринчиси темир дөңгөчтү кийиз балта менен чаптырып жардырганы. Ошентип төштүк 40 тулпар менен эвин таап калса, көктөөнүн жини келип, сырттанды баш кылып элди чакырып, кызым Каратазды сүйдү десем, эр төштүктүн өзү экен. Кызымды алдап алып, жашынып жүргөн куун эме турбайбы? Өзүмдүн ааламды жеңээр күчүм бар. Жер үстүнөн тентип келген сага кыз берүүчү теги жок неме мен эмесмин. Алың жетсе, бир кулжуңдашып көрөйүн. Айтканыма көнүп, 7 мөөрөйдү кылып, эрдигиңди көрсөтсөң, анан кызымды берем. Эгер андай кылбасаң, балбандарымды жиберип, башыңды алдырам. Жол үстүндө сүйрөтүп, даңгыттарга жарам. Мөөрөйгө жарап берсең, сенин айтканыңа көнөм, дейт. Аны угуп Конокбай балбан төштүктүн жанына келип, көктө темирден дөңгөчтү кийизден жасалган балта менен чаптырып кыйнайт. Анын ушундай кылаарын эбак билип, тышы кийиз, ичи курч балта камдап жүргөм. Көктөөнүн берген балтасын таштап меникин ала көр. Эзилген темир жарыл, деп керилип туруп балта менен чап. Көктөөнүн 7 мөөрөйүн бычкагыңа теңебегин. Мени менен о дүйнөлүк дос болуп, көктөөнүн 7 мөөрөйүн бүтүргөнүңдө аны өлтүрүп, ордуна мени кан кылып коюп кет, деп кебин айтат. Төштүк аны угуп, Кудайым берсе кан кылам, деп экөө кучакташып достошушат. Ошентип көктөөнүн мөөрөйлөрү башталат. Конокбай айткандай эле чың темирден болгон дөңгөчтү көп балбан мунаранын түбүнө көтөрүп келишет. Карап турган эл темирден болгон дөңгөчүн кийиз балта менен кантип чабаарын элестете алышпай, төштүктүн жанынан түңүлө баштаганда, төштүк Конокбай берген балта менен «Эр сырттаны мен болсом, ириген темир сен болгон», деп каарданып чапканда, дөңгөч быт-чыт болуп бөлүнүп кетет. Күч менен катуу чапкан үчүн жер айрылып солк эте түшөт да, төштүктүн боконо сөөгү быркырап кетет. Эл мөөрөйдү төштүк алды деп чуручуу түшүп калышат. Алаңгыча Гүлайым жетип келип, апы деген дарысын акыректин түбүнө сыйпап, себеп деген дарыны ичирип жиберет. Сырттандын ооруган жери басылып, көзү ачыла түшөт. Көктөөнү өзүнүн көк тулпары менен чал куйрукту жарыштырганы. Көктөө каарын салып бакырып, 7 баштуу кемпирди чакырып, мөөрөйдү алдырып жибергенин айтып берет. Мелдеш кылып, көк тулпар атты чапмакка буйрук кылат. Эгер кемпир жеңип мөөрөй алып келсе, төштүктү курмандыкка чалмак болот. Төштүк 4 Маамытка жер алдынан табышкан акыреттик досум болдуңар. Конокбай менен 5, мени менен 6 тирүү болсок, бир дөбөдө бололу. Кокус өлүп калсам, бир чуңкурга тололу. Көктөөнүн 7 мөөрөй иши түштү. Бул жолкусуна көк тулпар менен чал куйрукту минип жарышууга кимиңер барасыңар? Же кандай акыл бересиңер? Деп соол салат. Алардын ичинен атка жеңил тайгачак Күлүгө 4 Маамыттын кенжеси Куюңкөт Маамыт чал куйрукту чапмак болот. Ошентип ат чабыш адам угуп, жан көргүс алыс жерден башталат.
бирде белде, бирде чөлдө жарышып, кээде экөө жакындаша калышып, а кээде камчы үрүшө чаап келишет. Айткан жерге жетип, ат сергитип, Куюнгөт Маамыт заара ушатмак болгондо, анык сээрчи Жескемпир «2 күн уктап калган» деп жердеги топодон алып бетине үйлөп жиберет. Маамыт 2 күнү толукшуп уйкуга кирет. Куу кемпир аны көрүп, ашыгып катуу жүрөт. Жер тыңшаар Маамыт жерди тыңшап, алаканын шак коюп, чыйрак сынган Куюнгөттү кемпир алдап кетиптир. Куюнгөт Маамыт кашайып уктап калган экен. Жескемпир жел ортого келип калыптыр. Кайран жандан түңүлдүм деп турганда, көрөгөч Маамыт айбандан эстүү чал куйрук оң кулагын жапырып, жер кыртышын Маамытты көздөй сапырып ойготту. Маамыт ашып шашып чал куйрукка минди да кемпирдин саризине чөп салып кууп жөнөдү. Чал куйрук алтындуу куйругун жайып, арышын арбын алып учуп келатат. Адырмакка келип кемпирге жетти. Куюнгөттүн кемпирдеги көп эле. Ошонун баарын айтып, айбалтасы менен төөгө тартып жиберди. Чал куйрук көк тулпардан 8 бута алдыга оозуп, мөөрөйдү алды. Гүлайым чал куйрукту ооздуктан алып жетелеп, чөбүн, суусун берди. Көктө төштүк менен жөө киши. Ошентип көктө каарданып, кезектеги мөөрөйүн бермек болот. Жел жетпес деген жөө желдети менен жөөдөн күлүк чапмай болот. Төштүктүн күлүгү чыкпай калса, байлап алып, Конокбайды кошуп, 4 Маамыт менен чогуу башын алмак болот да, эгер алдыга чыгып келсе, чатакташпай кызын бермек болот. Жейрен секиртпес Маамыт көктөөнүн бул мөөрөйүнө капа болуп, мени чамбаңыз. Кайгынын түбү чоң мүшкүл болот. Андан көрө тобокел деп кайрат кылып турсаңыз, намыска жарап берер алым бар. Жөө желдет менен жарышып, мөөрөйдү алып берейин, дейт. Ошентип көктө 2 жөө күлүктү тулпардан бетер чөл өткөрүп, бел кечирип, сээрчи кемпирге айдатат. Кое берер жерге жакын калганда, жерден топу алып, 2 күн уктап калууга Маамыттын бетине үйлөп жиберет. Жейрен секиртпестин кулагы тунуп, ичи күйүп уйкуга кетет. 2 күн болгуча жумган көзүн ачпайт. 2 күн өткөндөн кийин гана уйкудан чоочуп ойгонуп, мойнуна илинген кара ташты алып, катуу чуркап, 2 күн мурда чуркап кеткен жөө желдетке жакындап калат. Акыры андан озуп өтүп, мөөрөйдү алат. Бирок жейрен секиртпестин эти кызып кеткенде, токтон албай калмагы бар эле деп, төштүк айтканда 3 Маамыт жибек аркан торгамдап, Конокбай болсо керме аркан кармап, тосуп алмакка камданышат. Күлүк Маамыт жибек торду үзүп, керме арканга чалынып келип байланганда, төштүк кучактай калып, тегирмендин бир ташын мойнуна асып жиберип, араң токтотушат. Ошентип бул жолу да төштүк мөөрөйдү жеңип алат. Көктөө адатынча каарын чачып, жинденет. Урматтуу радио угуучулар, сиздер Манас улуттук академиясы менен Кыргыз радиосу тарабынан даярдалган Руханий өзөк долбоорунан Эртөштүк эпосунун кара сөз вариантын угуп жатасыздар. Эртөштүк эпосун кара сөзгө айлантып кагазга түшүргөндөр Таланталы Бакчиев, Айгерим Кубанычбекова. Текстти көркөм окуган Чыңгыз Рыскелдиев, режиссеру Жыргаламанова, редактору Жаныбек Эсеналиев.